сакайгандардын саны жақшы болуп атат аябай Еме, ұм, біздіке өз үстін өзүбүздүн жеген тамактарыбыз көбүнчө қармаған ушу эмебиз жакшы чет өлкөгө қарағанда анткен себеби деген биздин өз малыбыз өзүбүздүн жинап теріп ұ, тапқан картошка ошол эле пияз ошол эле жанағы чеснокту айтып жакшы депчи мынакей биздин өзүбүздүн колубуз менен иштеп табылган башка жактан алып колдонбойбуз да аябай жатып составтары жакшы деп айта алабыз анан жарандардын жакшы болуп кеткени жакшы бул аябай жатып жакшы сүйүндүрөт бат сакайып кетсин баардыгы калган ооругандар дагы көпчүлүгү өздөрүн алып жүргөндө дагы азыр билип калды биздин иммунитет эми башка чет өлкөлүктөргө караганда жакшы көпчүлүгү башында ооруганда мынакей жанагы эле биздин өзүбүздүн куйрук менен пиязды жесек оорубайбыз деп дагы көпчүлүгү даярдады өзүнчү эми ал дары катары кетпейт но кандайдыр бир деңгээлде ал деле жакшы жардам берет бизд сасык тумооду айтып атпайлыбы эгерде организмди даярдарда иммунитетти көтөрүш керек эмне үчүн чеснокту жеш керек деп жанагы чесноктун составында дагы фитонциттер бар деп айтып атабыз да ошол эле кандайдыр бир деңгээлде вирусту организмден жок кылганга жардам берет деп пиязды болсо туурап коюп койсок бөлмөгө бүт бөлмөдөгү болгон ошо бактерия дагы вирус дагы барып конуп ошол бөлмө тазаланат да мынакей ушундай сыяктуу нерселерди биздин жарандар көбүрөөк колдонду көбүрөөк ишенич менен ошону жасап мынакей ошон үчүн дагы көбүрөөк жакшы болуп атат деп айта алам да анан эми иммундук система биздин өзүбүздүн азияттарда негизи биздин өзүбүздүн кыргыздарда жогору чет өлкөлүктөргө караганда көбүнчө тоого байланыштуу биз тоолуу өлкө болобуз тоолуу аймак болобуз биздин климат биздин аба көбүнчө жанагы тоого чыкканда дагы ошондон биздин көп иммунитетибиз жогорураак болот да чет өлкөлүктөр келгенде биздин тоого алып барып келгилечи бизде мындай тоо жок деп айтат эмеспи вот ошо тоолуу өлкөлүккө байланыштуу биздин ушул иммундук система өзүбүздүн организм жогорураак да башка өлкөлөргө караганда анан эми жалпы сунуштарым ушул жарандарга биз өзүбүздүн баягы эрежелерди унутпай толук сакташыбыз керек андан тышкары ошо баягы эле итмурундун ширеси итмурундун кайнатмасы анан кийин пиязды унутпашыбыз керек ошол эле чеснок жешибиз керек анан кийин лимон малина менен чайды күнүгө колдонушубуз керек ысык чайды ичкенге болбойт жылуу чайды ичиш керек анан карагат кадимки эле өзүбүздүн эле ушу ичип жүргөн жеп жүргөн малина көпчүлүк учурда ушундай нерселерди үйгө алып койсок күнүмдүк колдоно турган бул биздин өзүбүздүн убуздан келе турган аптечка да булар анан андан тышкары эми бул ооруду кол жууп эле анан маска тагынганда ошо жанагы бет кап менен анан биз оорудан сактанып калабыз деп өзүбүздү да даярдашыбыз керек биз андан тышкары өзүбүздүн иммунитет деп айтып атпайлыбы бул иммундук системаны дагы көтөрүшүбүз керек да бизде мынакей азыр жашылча жемиштер көбүрөөк ушул жашылча жемиштерден көп жешибиз керек анан кийин ә, көпчүлүк учурда айтып атпайбы муздак суудан эртең менен куюнуш керек мына азыр еще күн жылуу муздак суудан анан кийин бүт таманда жанагы ә, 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 нервный нервный окончанияр нервтин нер, рецепторлорнун баары жайгашкан ошон үчүн эми Құмға барып көлгө эле кумдун басыш қылғанда, дағы, дағы, өзіне, алаты, ө, керек деп айтпайбыз но үйдө эле үйдүн шартында ошону дагы таманды жылып қалғанда, жанагы топуракка ташқа басып эме кылганда дагы бир кандайдыр бир ошондо дагы ар бир организм өзүнө иммунитетти кабыл алат да ошону дагы жасашыбыз керек андан тышкары күзгүгө мына биз даярданып ошол эле итмурунду терип койсок болот анын ширеси же болбосо ошол итмурундун кайнатмасын мынакей октябрь ә, ә, айларында ә, ичип биз өзүбүздүн иммунитетти көтөрүшүбүз керек